Бүгүнкү күн калган негизги жаңылыктар менен ынтымакта кабарлардын кечке жыйынтыгы чыгарылышы студияда Акылбек Орозбатов. Алгач адаттагыдай эле күндүн негизги темаларынан кыскача. Бишкекте 20 000 сом пара алып жаткан жеринен жол кайгылуу күзөт кызматкери кармалды. Быйыл Ош шаарындагы мектеп бүтүрүүчүлөрдүн экөөсү гана артыкчылык көрүмүнө татыды. Берилген задания бираз оорураак болуп калган болушу мүмкүн, себеби мындай болбош керек эле. Карасууда 250 окуучуга ылайыкташкан жаңы мектеп курулду. Биздин балдарыбыздын келечеги үчүн чоң белек деп ойлойм. Бишкек Ош автотрассасынын токтогул бөлүгүндө жыл башынан бери 35 унаа акырсы катталып, мунун кесепетинен 14 адам каза тапты. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырганда 2 эсеге көп экенин Азаттыкка Токтогул райондук жол кайгылуу кызматынын тескөөчүсү Талай Акматов билдирди. Жараат алгандардын жалпы саны 5 айдын ичинде 60 ашты. Бишкек Ош унаа жолунун 137 чакырымын райондук жол кайгылуу кызматынын 6 кызматкери ээлейт. Пара алып жаткан маалында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын жол көзөмөл кызматынын кызматкери кармалды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин коомчулук менен байланыш бөлүмүнөн кабарлашты. УКМКнын коррупцияга каршы кызматы ИИМдин кызматкерлери менен биргеликте жүргүзгөн ыкчам иликтөө иш аракеттеринин натыйжасында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын жол көзөмөл кызматынын кызматкери милициянын майору 20 000 сом пара алган учурда кармалды. Жол көзөмөл кызматкери жол транспорт эрежесин бузган жарандан аны акча берсең административдик жоопкерчиликке тартылбайсың. Материалдарды жаап таштайм деп опузалоо менен 20 000 сомду алмак болгон. Бул факт боюнча кылмыш иши козголду. Ош шаарындагы мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн 2 эсеси гана артыкчылык аттестатына татыды. Негизи кызыл аттестатка жалпы 69 окуучу талапкер болгон. Көрсөтүлгөн нормага бирден упай жетпей калган 10 окуучунун жыйынтыгын кайра карап чыгуу үчүн Билим берүү министрлигине сунуш жиберилди. Быйыл 11 классты 3000 жакын окуучу бүтүрөт. Талдоочулар ошончо бүтүрүүчүдөн 2 эсеси гана артыкчылык күбөлүгүнө татыганын эки жактуу кароодо. Билим сапатынын төмөндүгү жана коррупциялык схемаларга жол берилбеген деп бааланууда. Теманлансы кабарчыбыз Назгүл Ахунованын материалында. Быйыл Ош шаарындагы мектеп бүтүрүүчүлөрдүн саны 7000 ашат, анын 3000 жакыны 11 классты бүтүрсө, калганы 9 классты аяктайт. Экөөнүн тең артыкчылык аттестатына 69 окуучу талапкер болгон. 9 класстын бүтүрүүчүлөрү мектеп жетекчилеринин көрсөтүүсү боюнча толук алып жатат. Ал эми 11 класстын бүтүрүүчүлөрү кызыл аттестатка тестирлөөнүн негизинде аныкталып, 2 эсеси гана татыктуу деп табылган. Былтыркы жылда 12 адам алган эле. Алардын дагы бир төртө, бешөө апелляциянын жыйынтыгы менен алган. Эми быйылкы жылда возможно берилген заданиялар бир аз оорураак болуп калган болушу мүмкүн, себеби мындай болбош керек эле. Мурунку жылдарда 5-6 артыкчылык аттестатына жетишкендер болуп жүргөн эле минимум. Быйыл азыраак болуп калды. Көрсөтүлгөн нормага бирден упай жетпей калган 10 окуучунун жыйынтыгын кайра карап чыгуу сунушу Билим берүү министрлигине жиберилди. Артыкчылык аттестатына талапкерлиги көрсөтүлүп, бирок тесттен жыгылып калган бүтүрүүчүлөр мамлекеттик эле эмес, белгилүү жеке менчик мектептерден да болгон. Талдоочулар Ош шаары боюнча 2 гана бүтүрүүчүнүн кызыл аттестатка татыганын 2 жактуу кароодо. Кызыл аттестатты жөндөн жөн эле ата энелер акчага сатып алышат деген бүтөмүн чыгарса болот да. Быйылкы кызыл аттестаттардын аздыгы ошону менен байланышкан. Экинчиден биз эмеге сапатына келсек, частный мектептерди карасак, частный мектептерден жакшы аттестат менен бүткөндөр көбүрөөк да. Ошондо суроо туулат да, эмне үчүн мамлекеттик мектептен билим берүү системасы төмөн, сапаты төмөн, ал эми частный мектептердин билим берүү мүмкүнчүлүгү жакшыраак. Өзү негизи 2 окуучу татыктуу экендиги мындай көрүнүп турат да. Бул биздин коррупция менен күрөшүүнүн биринчиден бир ийгиликтери деп эсептесек болот. Эгерде ошол ОРТ болбой, өздөрү баягы мектеп ошолордун алган билимин жыйынтыктаган болгондо, анда керек болсо ар бир мектептен абдан көп, бир 60 болбосо дагы 40-50 жакын артыкчылык менен күбөлүктөр чыгып калышы мүмкүн эле да.
Жарандык коом өкүлү Гүлгакы Мамасалиеванын баамында мамлекеттик мектептерде билим сапаты акыркы 10 жылдан бери жыл сайын төмөндөп жатат. Бул бюджеттик орундарга жеке мектептерге салыштырмалуу азыраак өтүүсү менен да байкалат дейт ал. Мамлекеттик мектептерде билим сапатынын төмөн болушуна билимдүү кадрлардын жетишсиздиги түздөн-түз себеп. Бул тармакты жакшыртуу үчүн мамлекет эң болу кадр маселесине көңүл буруусу абзел. Частный мектептерде ата-эне өзү кошумча акча төлөйт, ошон үчүн сапаты түзүк деп айтса болот. Мамлекеттик мектептерде акча аз болгон үчүн айлык маана аз болгон үчүн жакшы мугалимдерди кармай албай келебиз да. Ошондуктан бул деген мамлекет ошол билим берүү жаатында дагы иштерди жүргүзүш керек. Эгерде биз 5 жыл бюджетте окутсак аларды, алар милдеттүү түрдө мамлекеттин акчасына окуса милдеттүү түрдө барып айылга иштеш керек. Бүтүрүүчүлөргө артыкчылык аттестатын тестирлөө негизинде аныктоо 4 жылдан бери жүргүзүлүп жатат. Талдоочулар бул жаңычылдык татыктууларга гана берилүүсүнө шарт түзөрүн белгилешет. Буга чейин мектеп жетекчилери коррупциялык схемаларга байланыштуу же отчет үчүн жасалма түрдө жогорулатып келишкенин кошумчалашат. Назгүл Ахунова, Айбек Беделбеков, Ынтымак. Бишкек жана Ош шаарларында апрель айында өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу батирлердин баасы 10-20 пайызга арзандаган. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан кабарлашты. Бишкекте айрыкча бир бөлмөлүү жана эки бөлмөлүү квартиралардын баалары сезилерлик арзандаган. Мисалы, 308-ci сериядагы бир бөлмө батирдин баасы 17.7%, эки бөлмөлүү ушундай үйлөрдүн баасы 13.7%, үч бөлмөлүү батир 11.4% арзандаган. Батыр үйдүн 1 чарчы метринин орточо баасы 557-477 долларды түзүп жатат. Өткөн жылы анын баасы 665-573 доллар болгон. Ал эми Ош шаарында 104-ci сериядагы бир бөлмө батир 16.2% жана эки бөлмөлүү батир 16.8% арзандаган. 105-ci сериядагы батирлердин эки бөлмөлүүсү 20.9%, үч бөлмөлүүсү 22.4% баасын түшүргөн. Жалал Абад облусуна караштуу Сузак райондук билим берүү бөлүмүнүн кызмат адамдарына кылмыш иши козголду. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди. Белгилүү болгондой, 2014-ci жылы аталган бөлүмдүн кызмат адамдары мугалимдердин эмгек акысына берген акчаны менчиктеп алышкан. Мындан улам мамлекетке 2.4 миллион сомдон ашык зыян келтирилген. Учурда бул факт боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Карасуу районуна караштуу Катта Талдык айылында 4 жылдан бери курулушу бүтпөй келген 107-ci Аматбай Жунусов атындагы орто мектеби бүгүн пайдаланууга берилди. 250 окуучуга ылайыкташкан билим берүү мекемеси заманбап эмеректер менен толукталып, бардык шарттар каралган. Жергиликтүү тургундардын кубанычы менен кийинки сүрөттөн тааныша аласыздар. Төрт жылдан бери мектептин бүтүшүн күткөн окуучулардын бүгүн кубанычында чек жок. Окуу жылы аяктарга 2 күн калганда мектептин бүткөрүлүшү мугалимдерди, жергиликтүү тургундарды кубандырды. Бул биздин балдарыбыздын келечеги үчүн чоң белек деп ойлойм. Эски мектебибиз класстар бөлмөсү аз болчу, анан эски, азыркы заманга жооп бербеген. Азыр аябай шарты жакшы, мына азыр көрүп турасыздар. Бүгүн келген конокторубузда белектерди аябай кенен алып келип, компьютерлерди абдан алып келишти. Мурда мектеп бир кабаттуу болуп, анда 100 жакын бала билим алчу. Жаңы окуу мекемесинин түптөө муктаждыгы эскилиги жетип, окуучулар батпай калганын улам жаралган. Учурда толук шарттар бар: спорт зал, жаңы окуу эмеректери жана эң негизгиси ашканасы. Мектеп жетекчилиги кошумчалагандай, сентябрдан баштап кенже курактагы окуучуларга ысык тамак уюштурууну колго алышат. Муктаж балдарга ысык тамак беребиз. Бүт азыркы ушу акыркы заман бакыт бар жогун даярдап беришкен ашкананы. Эски мектептин имаратын биз ушул база, мектептин базасында садик кылайлы деп жатабыз. Эмки жылдан Кудай буйруса ал садик болуп калат. Жаңы мектептин жалпы сметасы 50 миллион сомду түзүп, мамлекеттен каржыланган. Жергиликтүү бийлик болсо короосун тосмолоп, мектептин ички жасалгасына каржы бөлгөн. Ушул Садырбай айылында Жунусов мектебинин жаңы имаратынын курулушу менен ушундай заманбап 5 мектеп болду 5 айылда. Азыркы мезгилде ошол бир айылда ачы, баягы 2008-ci жылы жер түрдөн көчүп келген Карасуу өт айылынын тургундары жашап аткан ачы айылында биз 2 жылдан бери маселе коюп атабыз. Буюрса ушул да чечилип калса керек. Алар чечилсе анда дээрлик бардык айылдар мектеп менен камсыз болот. Анын ичинен 2 айыл гана элдин санына жараша өзүнө ошо айылга ылайык мектеп менен да.
Ağalgan 5 aylıkı ışılday tiptüü zaman bap spor salları menen kurulgan mektep. Eyvallah. Junusov orto мектебинин быйылкы бүтүрүүчүсү Адилет жаңы мектепте окубай калганына өкүнбөйт. Эски билим уясынан деле татыктуу билим алганын белгилейт. Ал эми жергиликтүү тургундар балдарынын ден соолугунан чочулабай, коопсуз жерде окууларын уланышарына кубанышууда. Курулуш иштери тез арада бүтсө деп алар да салымын кошушкан. Ар субота сайын ишембилик кылып, мектепке келип өз салымдарын кошушту. Кирпич келгенде түшүрүшүп, жанагында семент келгенде жардамдашып, мына жол түзөгөндө Atölyelerden daha koşan salımlar ayvay çok. Salımımızın varlığı bu baldardın geleceği için. Mektep hazır açılganı menen paydalanuğa jaңы oku jılında berilet. Okuçular murdağı da eki nömöt menen kısılışı okuay. Bari erte menen bilim aluğa mümkünçülük tüzüldü. Jıldız Orozматова, İlham İbrahimov, Ынтымак. Ош шаарында баңгизатка көз каранды миңден ашык жараңкаттоодо турат. Бул тууралуу бүгүн өткөн коллегиялык жыйында айтылды. Ош облустук наркологиялык борборунун директору Айгүл Садиеванын маалыматы боюнча, Ош шаары боюнча 2014 жылы баңгизатка көз каранды болгон 1463 оорулуу каттоодо турган. Анын ичинен ийне аркылуу баңгизатты колдонуучулардын саны 1302, аялдардын саны 84 түзгөн. Ал эми 2015 жылдын 1-чи кварталына баңгизатка көз каранды болгон 9 оорулуу каттоого алынган жана жалпысынан баңгизатка болгон көз карандылык менен 1472 оорулуу катталган. Өкүнүчтүүсү алардын дээрлик жарымы 20 жаштан 35 жашка чейинкилер, деди Садиева. Мындан сырткары өткөн жылы өспүрүмдөр жана жаштар арасында уулуу заттарды жыттоо, баңгизаттарды чегүү жана ийне аркылуу колдонгондорду табуу максатында жаш уруун анкета жүргүзүлүп, 10 миңге жакын өспүрүмдүн ичинен 115'i же 27% өспүрүм тоокел тайпасына каттоого алынган. Эртең өлкө аймагындагы бардык мектептерде акыркы коңгуроо кагылат. Бул майрамга бүтүрүүчүлөр өзгөчө даярданышат. Бирок быйыл алар мектеп алдындагы салтанатка гана чогула алышат. Өзүнчө унаа менен жүрүп, кафе ресторандарда майрамдоого быйыл уруксат жок. Башкалар сыяктуу эле Баткендеги бүтүрүүчүлөр бул майрамды кандай тосушат, кабарчыбыздын материалында. Акыркы коңгуроо салтанаты күнү бүтүрүүчү класстардын окуучулары үчүн кафе, ресторандарда, табиятта жана автоунаалар менен сейилдөөгө тыюу салынат. Бул тууралуу Баткен облустук билим берүү башкармалыгынан билдиришти. Атайын буйрукка ылайык акыркы коңгуроо майрамы күнү тартипти мектеп жетекчилиги, жергиликтүү бийлик жана жол кайгоол кызматынын кызматкерлери көзөмөлгө алышат. Мектеп администрациясы толугу менен биз ошол 29 май акыркы коңгуроо азия менен тынч өткөрүүгө атайын уюшулган топту түздүк. Анын составында бардык ушул мугалимдер түнү күнү күзөт кызматтарын өтөөгө даяр турушат. Акыркы коңгуроо салтанаты күнү мектеп окуучулары автоунаалар менен шаар аралап жүрүүнү салтка айландырып алышкан. Мындан улам бүтүрүүчүлөрдүн унаа башкарып башаламан жүрүүсүнүн натыйжасында жол кырсыктары көп катталган. Ал эми мектеп бүтүрүүчүлөрү мындай буйрукту окуучуларга болгон кысым катары баалашууда. Алардын пикиринде жаштарга байланышкан башка майрамдык күндөрүндө өткөрүүгө чектөө киргизүү керек. Мына биз 11-ди бүтүрүп атабыз быйыл. Ошого биз мына тыюу салгандарга биз каршыбыз. Мисалы биз 11 жыл окуп кафеде же үйдө өткөрө албасак, бул кандай болот, өткөрүшүбүз керек биз. Эмне акыркы коңгуроодо ушундай кылгандары баш чөп калды да. Машинага каршы мындай эмеспин, машина жакшы эле, себеби авария көп болот. Анан эмне кафелер тыйып, отурушот, отуруп багыла дегени. Шоягы кичине туру эмес болуп калды дейм да. Баткен облустук жол кайгоол кызматы 2014-2015 окуу жылынын акыркы коңгуроо салтанатын белгилөөдө мектеп директорлоруна жана бүтүрүүчү класстардын окуучуларынын ата-энелерине жол коопсуздугун алдын алуу максатында кайрылуу жолдойт. Ата-энелерге, мугалимдерге, мектептин директорлоруна кайрылып кетет деп. Ушу мына алдыбызда келе жаткан 29 бүтүрүүчүлөрдүн күнүнө өтө катуу көзөмөл алып биз эмне берип кетейик эскертүү. Эч кандай кортеж дегендер болбойт. Ошол кортежге эмеккандар мына ата-энелерге дагы кайрылып кетебиз. Алар вообще ошо өкмөттүн токтомунун негизинде биз кортеж чыктыбы? Все, алып барып как положено администрациянын эменин негизинде чара көрөбүз. Зайырбек Омурзаков уулу, Ынтымак, Баткен. Азыр болсо кезекте эл аралык жаңылыктар, аны менен кесиптешим Самара Ширбаева тааныштырат. Т
Tajikistan'dan İçki İşler Ministerliğinin balkovniki Gulmurat Halimov İslam memleketi toğuna müçe bolgonu malum boldu. Al aprel ayının sonunda dayınsız joğolup etken ele bul tuuralu Halimov'tun video joldoması sosyaldık tarmaktarda jariyalangan. Anda balkovnik soğuşçandarın uyumuna müçe bolgonduğu tuuralu jana İslam'a karşı çıkkan memleketler menen soğuşuğa dayar ekenin aytkan. Bildirü orus dilinde aytılıp bolcol menen Siriyada tartılgan degen türdüü gepter koomçulukta taradı. Бирок жергиликтүү бийлик видео тууралуу азырынча эч кандай комментарий бере элек. Малайзияда адам сатуу иштерине катыштыгы бар делген полиция кызматкерлеринин үстүнөн тергөө иштери башталды. Алар аткезчилер менен бирге мигранттарды мыйзамсыз өлкөгө алып кирген жана аларды кулчулукка сатуу менен алектенген деп шектелүүдө. Ички иштер министрлигинен маалымдагандай, жалпысынан 12 кызматкерге кылмыш иши козголгон. Алардын 4-ү камакка алынды, калган 8 кызматчы сурак берүүдө. Эске салсак, өткөн жумада өлкө аймагынан бир нече мигранттардын көмүлгөн жайы табылган эле. Аларды аткезчилер эмгек кулчулугуна сатуу үчүн чет жактардан алып келишкен. Кеним алым болгон. Орусиянын коргоо министрлиги Ту-160 аскер учактарын жаңылоо алдында турат. Бул тууралуу аталган министрликтен кабарлашты. Алардын айтуусунда учактарды жаңы үлгүдө иштеп чыгуу стратегиясы каралып жатат. Бирок Ту-160 учактары качан иштелип чыгып колдонууга берилери тууралуу азырынча так маалымат айтыла элек. Мындай жаңы техника Орусиянын аба күчтөрүнүн кызматын жакшыртуу максатында иштелип жатат дейт бийлик өкүлдөрү. Ошондой эле куруу иштерин 2020 жылга барып бүтүрүү пландалууда. Кытайда байыркы баалуу буюмдарды уурдап жашыруун түрдө көмүскө базарына алып чыккан 175 киши колго түшүрүлдү. Полициянын билдирүүсүндө алар археологиялык казуу аймагынан 1168 даана баалуу буюмду уурдашкан. Алардын жалпы суммасы 80 миллион долларды түзөт. Археологтор буюмдарды Ляонин провинциясынын аймагынан казып алып, атайын сактоочу жайга өткөрүп беришкен. Алар табылган арасында ажыдардын сөлөкөтү түшүрүлгөн нефрит куймасы болгон. Ал мындан 5000 жыл мурдагы кылымга таандык экенин билдиришти. Бул боюнча кармалган киши лердин үстүнөн иликтөө иштери жүргүзүлүп жатат. Эфиопияда окумуштуулар 3,5 миллион жыл мурда жашаган адамдын калдыктарын таап алышты. Алардын айтуусунда сөөктүн түзүлүшү тарыхта айтылган байыркы адамдардын сөөгүнөн айырмаланып турат. Учурда бул боюнча атайын адистер изилдөөнү баштады. Окумуштуулар изилдөөнүн жыйынтыгында табылгадан буга чейин иликтенип келген байыркы адамдардан да өзгөчө белгилер маалым болушу мүмкүн деп болжолдошууда. Millward Brown агенттиги жыл сайын жүргүзүүчү дүйнөдөгү эң баалуу бренд деп аталган мониторингде Apple компаниясы биринчи баскычты ээледи. Агенттиктин кызматкерлери өткөн жылы Google компаниясы биринчиликке көрсөтүлгөн эле. Бир жыл аралыгында Apple'дын товарларына суроо талап жогорулап, дүйнөдөгү эң баалуу бренд деп табылды деп билдиришти. Учурда Apple компаниясы чыгарган смартфондорго дүйнө рыногунда суроо талап күн санап өсүп келүүдө. Ош шаарындагы номер 52-нче Кыргыз-Түрк достугу таланттуу балдар лицей мектебинде балдарга карата зордук-зомбулуктун алдын алуу боюнча семинар өткөрүлдү. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын социалдык коргоо министри Кудайберген Базарбаев да катышты. Анда мектеп окуучулары коомдогу көйгөйлүү маселелерди сактылаштырып, чагылдырып беришти. Теманын алысы кабарчыбыздын материалында. Иш-чаранын негизги максаты 2015-2017 жылдары Кыргызстандагы жаш балдарга карата ырайымсыз мамилелердин жана зомбулуктун алдын алуу болуп саналат. Ага социалдык өнүктүрүү министри Кудайберген Базарбаев, коомдук уюмдардын, мектептердин социалдык педагогтору жана райондук укук коргоо органдарынын өкүлдөрү катышышты. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, келесе жылдарда биз кош иштешебиз деген үмүтүбүз зор. Себеби бүгүнкүдөй ситуацияда калган үй бүлөнүн балдары менен биз абдан жакындан иш алып барабыз. Себеби дегенде бизде атайын түштүк боюнча коопсуз жай бар. Ошого келген аялдардын балдардын жасалган буюмдары азыр залда кол менен жасалган буюмдар турат. Мына көпчүлүк таанышып атат. Мен дагы алдын ала ыраазычылыгымды билдирем. Биз мүмкүн болсо дагы иштерди жасай беребиз. Министрдин айтымында Кыргызстанда жаш балдардын укугун коргогон мыйзамдар кайрадан жаңыланып, өспүрүмдөргө ырайымсыз мамиле же зомбулукка кабылышына себепкер болуп жаткандарды жазалоону каттуулатыш керек.
Бүгүнкүндө 119 миң үйлөнгө барып, барын кыдырып, биз барыбызды карап чыкканбыз да. Ошонун жыйынтыгы менен биз 10 миңдей караусуз калган балдарды биз бүгүнкүндө мандап чыкканбыз. Ошонун баарын үстүнө биз азыр иштер алып атабыз. Мен жеке адам катары зорлукка барган адамдар бул дүйнөдө жашабаш керек. Булар билиш керек. Кайсы буларча акыбалда болбосун. Булар мас сову болсо баары эч кимди бул это не оправдывает. Семинарда балдарга карата зордук зомбулукту алдын алуу, ага каршы күрөшүү жолдорун, балага карата ырайымсыз мамилеге бөгөт коюу боюнча ченемдик укуктук актылар жөнүндө түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Бул балдардын эмгеги бир эле бизге эмес, баардыгыбыз Кыргызстан үчүн өтө өкүнүчтүү көйгөйлөрдүн бири деп эсептейм. Канчалаган балдар үйлөрүндө окубай эмгек кылышып акча таап жүрүшөт. Бул дагы турмуштун көйгөйү, ата-энелердин көбү Россияга кетип алып, балдар кароосуз калып жатат. Учурда балдарды ырайымсыз мамиледен коргоо багытында Ички иштер министрлиги, социалдык коргоо, билим берүү министрликтери, дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия, жергиликтүү бийлик, эл аралык ЮНИСЕФ жана өкмөттүк эмес уюмдар чогуу иш алып барышат. Биз жаштарды өнүктүрүү борборлорунун платформасы менен 23 жаштар борбору азыр ушул жаштарды эмгегине жок жана илимге бар деген девиз менен ар кандай мероприятиялар, акцияларды өткөрүп жатабыз. Бул ишти баштаганыбыздын негизги максатыбыз бул Кыргызстандын келечеги жаштар. Жөн эле жаштардын эмес, илимдүү жаштардын колунда демекчибиз. Азыр Кыргызстанда 1 миллионго жакын мектеп жашындагы окуучулар болсо, алардын расмий статистика боюнча 50 миңдейи мектепке барбай жаткандыгы жана алардын көпчүлүгү ар кандай шарттарда иштеп жаткандыгы белгилүү болгон. Эскерде кесе Кыргызстанда өткөн жылдын соңунда жаш балдарга карата зордук зомбулуктун саны көбөйгөн. Жарандык коом өкүлдөрү мындай кадамга баргандарды өлүм жазасына тартуу боюнча кол топтошкон. Айзада Мурзалиева, Бектур Садиев, Ынтымак. Сиздерге жеткирүүгө үлгүргөн кабарларыбыз мына ушулар болду. Ушул эле маалыматтарды Ынтымак Чекит KG сайтынан окуп, Ынтымак радиосундагы Транзит 106.1 маалымат программасынан да уксаңыздар болот. Народ, подскажите, где ваша качественная стоматология? Здар, бизнес-шарда, сапату, сулух салону, кайда жайгашкан билесиз дерби? Калелинка часты, гюйз, удлик на салтлад. Мен машина алайын деп жаттым эле. Буйымы болса 34-чү кузовтан. Poshforum.kg. Интернет-форум южной столицы. Тут каждый найдет свое. Саламатсыздар, эртеңки күнгө алынган абарай менен таанышып алыңыздар. Абарайынын демөөрчүсү түштүк жергесинин интернет форуму Oshforum.kg сайты. Кыргыз гидрометин билдирүүсүндө эртең айрым тоолуу райондордо мезгил-мезгили менен жаан жаашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрди түзөт. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсүн 10-15 градус, күндүзү 25-30 градуска чейин жылуу болот. Ош облусунда түнкүсүн 11-16 градус, ал эми күндүзү 26-31 градуска чейин. Жалал Абад облусунда түнкүсүн 11-16 градус, күндүзү 26-31 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Нарын облусунда түнкүсүн 2-7 градус, күндүзү 13-18 градуска чейин жылуу болот. Талас облусунда түнкүсүн 9-14 градус, ал эми күндүзү 25-30 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Ысык Көл облусунда түнкүсүн 6-11 градус, ал эми күндүзү 18-23 градуска чейин. Чүй облусунда түнкүсүн 11-16 градус, ал эми күндүзү 25-30 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Борбор шаарыбыз Бишкекте жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 14-16 градус, ал эми күндүзү 28-30 градуска чейин жылуу болот. Ош шаарында да жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 14-16 градус, күндүзү 28-30 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Сиздер 29 майга алынган абарай менен тааныштыңыздар. Абарайынын демөөрчүсү түштүк жергесинин интернет форуму Oshforum.kg сайты. Бул сайттан издегениңиздин баарын таба аласыз. Абарай менен сиздерди мен Самара Ашырбаева тааныштырдым. Саламатта калыңыздар.
Народ, подскажите, где ваша качественная стоматология? Здар, бизнес шарда, сапату сулух салону, кайда жайгашкан билесиздер би? Калелинка часты, гүй зудлик менен салтылат. Мен машина алайын деп жаттым эле. Буйумы болсо 34-чү кузовтан. Пошфорум.kg. Интернет-форум южной столицы. Тут каждый найдет свое.